Бүгүн 2021-жылдын 23-июлу. Мына, Жайыл баатырдын музейи, эстелиги. 8:30 болуп калды кечки. Мына ушинтип, моундай фуралар келип, элге токтой берет. Азыр айтсам, акшыңдап атат. Мына, бирөөсүн араңдап атып, бирөө кетти, бирөөсү кетпей. Мынакей, могул жерде маршруту да токтоп алат. Мына, бул жерде чоң чоң КамАЗ турат. Мондай бүт жүк эмеси менен туруп атат. Мына, азыр жаңы эле мен сотка жок эле, балдар болбойт десем, акшыңдашып, мага жулунушту. Азыр мына видеого тарта баштаганда кете баштады. Мына, астындагысы биринчиси кетти, бул артындагысы кетип атат. Бул деген эстелик болгондон кийин маданияттын кармаш керек да, маданияттуу болуп кичине. Мына, гүл кайырлар гүлдөп, баары тең уже урук алып калды. Мынакей, кечинде андан бетер мынакей бөтөлкөлөрүн таштап кетишет. Саат 12:30, 1:30га чейин ушул жерде элдер жүргөндөрү. Мына, тиги күн батыш жагында дагы, мынакей, дагы фуралар турат. Мына, эми бул КамАЗдар эми кетип баратат.